Жалал Абад облусундагы Кызыл китептеги маралды атып кетишти. Айып 1 миллион сомго чейин салынып калышы мүмкүн. Урматтуу көрүүчүлөр, ушундай кылбастык үчүн, албетте, бир даана лайк басып, биздин көрүүчүлөргө таратып коюңуздар. Ал эми каналыбыздагы туура жазуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы баскандан соң жанындагы коңгуроочуну да баса кетиңиздер. Азыр маралды көрүңүздөр. 2021, 31 мына рогач, 4 жылдык рогач. Эй, Мына Казыбек деген балба. Мына бүгүн 2021, 31 октябрь. Мынакей Бакай. Айшкен баласы мынау. Мына жакта дагы Орозкен баласы мынау. Я. Де үлкенсің, а? Мына кылган иши.